Кечке маал могул жерде 1 саат, 1 саат турат экенсиң. Шаардын кайсы жерине барбасаң, Мирлан мырза, бүт эле мынуну карабайсыңбы, чубалып, чубалып, чубалып жатат. Эми бул эмне, бул эми мисалычы болсо 8ге чейин кылыш керек. Ушул жерди бир кеңейтпейли ушул жолду. Жок, могул жол мындай да, бул мен келген сайын ушул жерде дайыма, азыр уже мына түш боло элек, пробка башталды. Кечке маал таптакыр эле автотыгын болуп атат да ушул жерчи. Ушул жерди мына азыр эми эки тилкелүү, эки полоса. Бул жагына мына азыр миңдеген, бир 70 000 адам жашай турган мына IT сити курулуп атат биякачы, жанагы офис ситилер. Адамдын, калктын саны биякта көбөйөт, эми күндөн күнгө көбөйөт. Бул жакта болсо базар түшүп атат. Аэропорттон келген коноктордун баардыгы могул жерден автотыгын уже сааттап туруп атышат да. Мүмкүн болбой калды биякчы. Ошону азыр, Шумкар мырза, сүйлөшүп туруп, биз сегиз тилкеле кылсак болот, ошону сегиз полоса кылсак, кеңейтсек мунун баардыгын. Сегиз. Алты полоса кылалы же эгер мүмкүнчүлүк түзүлүп болсо, 8ге чейин кылыш керек. Ушул жерди бир кеңейтпейли ушул жолду. Туура айтасыз. А? Сегиз полоса кылсак андан жакшы, бирок алты полоса кылсак болот да, сегиз полоса сностор көбүрөөк кирип кетет. Азыр эки полоса экен. Алты полоса кылып салып туруп, жолду зыңк этип жасап берсек азыр. Ушул жерде бир топ кеңейет эле азырчы. Маселе, Болбосо азыр пробка пайда болду, азыр эми базардан да өзүнчө башкача жол боюнча жана сиздер айтып аткан сунушту дагы эске алабыз азырчы. Ошол жерди карайлы дагы, могул жерди азырынча долбоорду даярдап, тез арада могул жерди баштаганга даярдаңыздар анда. Ушул жерди баштайлы анда. Тез арада мына жаз келди, азыр пробка дагы көбөйөт азыр бул жерде. Канчалаган адамдар биякта азыр, мына бул эми бул шаарча бүтсө, калктын саны бул жерде өтө көбөйөт. Машиненин саны аябай көбөйөт. Бул жакта базар. Бул жагы арабанын жакка кирет эми, көп да бул жактачы. Машиненин саны өтө көп бул жерде азыр мына. Мына элестетсеңер азыр. Ошо да биз бул эми эл аралык маанидеги жол. Баткенге кетет мында моундайданчы. Анан эми ушуну мына азыр түшкө жакын мына машиналар уже кыбырап калды. Кечке маал могул жерде 1 саат, 1 саат турат экенсиң. Өткөндө мен келгем да бул жаккачы. Ушул жерде турат экенсиң. Ушуну кеңейтели, ушуну тез арада баштайлы анда. Жарайт. Даярдап уже баштай бергиле анда, тапшырма бере бергиле. Бул ошол жерге барат. Анан бул жер ошол жерге барат. Могул жактар. Ооба. Жок, могул жактар, могул эми могул көп бизнестер бар экен бу жердечи. Ооба. Бул жакта. Менимче, могул жагынан кеңейсеңер, могул жака кичине кошсок, мисалы. Туурабы? Казбап койгон бул жерде. Азыр эми сегиз кылсак, могулар дагы жылып кетиши мүмкүн, а? Бирок бул жак алты кылсак эме болот. Же сегиз кылсак да мүмкүнчүлүк барбы азыр? Болот. Мына жактан да кошот, бул жактан кошот да. Бул жактан кошуп, өзү идеалында сегиз полоса кылсаңыз, Ооба, сонун болот. кенен болмактан жаркырап калмак могул жерчи. Мына эки полосага батпайт да мына. Жок. Обед боло элек, пробка башталды мына, карагыла. Обед боло элек аркы жагы. Анан Жолду кеңейтели. Анан сизге мен өзүм барайын деп атам эле да. Жолдорду, машиналарды. Жолду сегиз полоса кылабыз биякты. Аябай кенен кылабыз бул жакты. Тартипке келтиребиз буларды. Тез арада. Тез арада тартипке келтиребиз, болду. Булар могул эмне деген эме дейм да, Жумал. Мунун баардыгын Шумкар, кийин биз РЭС менен дагы сүйлөшүшүбүз керек да. РЭС менен сүйлөшүп, тапшырма берип алсак, мунун карасаңыз эми. Муну. Аябай көйгөй. Мисалы. Подземный кылыш керек өзү. Ошону айтам да, могу эмне эми могу, вообще шалбырап, шулбурап эми. Ушуну бир энергетика министрлиги менен сүйлөшүп, буга эми көбүрөөк акча кетиши мүмкүн. Жердин астына киргизсек кандай болот? Ошонун баардыгын туруп, ушул боюнча бир тапшырма беришибиз керек эми. Шаардын кайсы жерине барбасаң, Мирлан мырза, бүт эле мынуну карабайсыңбы, чубалып, чубалып, чубалып жатат эми бул. Эмне бул эми мисалычы? Ушул шаардын ичи дагы ушундай. Эми могул карасаң эми аябай көргөн адам коопсуздук дагы бар бу жердечи. Ушуну да бир тартипке келтирбесек болбойт, ушунучу. Сүйлөшүп туруп. Жөргөмүштүн желесиндей эле болуп калыптыр, могул жака, могул жака, могул жака. Кетип.